Бразилияның Рейдо до жанейро қаптады. Нараз каптады нааразычылык акциясы 28 сегизинчи апрелде өлкөнүн профсоюзу тарабынан жарыяланган жалпы улуттук иш таштоосунан кейін мындай массалық башаламандык өлкөдө 20 жыл аралыгында алгачкы ирет жүз беріп нааразы болгондор президент тарабынан кабыл алынган пенсия жана эмгек кодексине киргизилчү өзгөртүүлөрдү жокко чыгарууну талап кылышууда жаңы мыйзам долбоор жыйырма жетинчи апрелде бразилия парламентинин төмөнкү палатасы тарабынан колдоо тапкан акциянын негизинде өлкөдө коомдук транспорттордун айдоочулары мугалимдер айрым ишкана мекемелер жана аэропорттор ишин токтотушту кээ бир шаарда нааразы болгон эл менен тартип сакчыларынын ортосунда тирешүү чыгып дүкөндөрдүн терезелери талкаланып таштанды салуучу контейнерлер өрттөлүп жатат ал эми башаламандык чыгарган элге каршы күч түзүмдөрү көздөн жаш агызуучу газ колдонушууда бул арада өлкө башчы мишель темер мыйзамга өзгөртүү киргизүү процедурасы токтобой турганын билдирди жаңы мыйзам долбоордо пенсия курагы жогорулашы каралган андан сырткары эмгек кодексинде да бир топ өзгөрүүлөр киргизилип анда түштөнүү убагы жарым саатка кыскартылып профсоюздарга төлөнүүчү салык жок кылынаары жазылган